Нахмадуху ва настаинуху ва нусалли аля расулихил карим. Аллахка мактоолор болсун жана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам салаваттар болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим. Биз, «Кайрымдуу бол» кайрымдуулук фонду, бүгүнкү күнү, альхамдулилля, эл менен биргеликте иш алып барып жатабыз. Бул дагы болсо баардыгы Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Биз ушундай өзүбүзгө убактыбызды бөлүп, өзүбүз дебестен, Аллах үчүн бир аз чуркап коелу деп, убактыбызды бөлүп чуркап атабыз. Бунун баардыгы Аллах ыраазылыгы үчүн. Бизди бирөө мажбурлабайт, бизди бирөө «Кел, муну ишти кылгыла» деп эч ким айтпайт. Биз өзүбүздүн көңүлүбүз менен, өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз менен, акырет кызыкчылыгы үчүн ушул иштерди кылып атабыз. Мына, урматтуу мекендештер, баардыгыңыздардын келе жаткан курман майрамыңыздар менен куттуктап кетебиз. Биз бүгүнкү күнү ушундай курмандык чалуу маселеси боюнча, курбан айт жакындаганга карап байланыштуу, ушул курмандык маселеси боюнча бир аз айтып коелу дедик элек. Пайгамбар Расул саллаллаху алейхи вассалам айтат бир хадисинде: «Силер курмандыгыңарды жакшысыны, семизини чалгыла, себеп дегенде кыямат күнү болгондо кыл көпүрөдөн өткөрө турган ошо силерге улоо болуп берет», — дейт. Эми мында ким кандай чалса, арык чалса, кыямат күнү арык болот, семиз чалса, семиз болот экен. Бирок жоктон көрө бир аз дагы болсо, арыгыраак дагы болсо чалып койсок, кыямат күнү сөзсүз пайдасы тиет деген. Бул курманчылык биздин эң жакшы көргөн малыбыздан курманчылык чалышыбыз керек. Мына, арабтарда төө, бизде болсо уй, бука же семиз семиз кочкорлорду курмандыкка чалат. Арабтарда болсо көбүнчө төө курмандыкка чалат экен. Бул Ибраим алейхисаламдан калган бизге ушул курманчылык. Ибраим алейхисалам, жакшы билесиздер, өз баласын курмандыкка чалган, Исмаил алейхисаламды. «Эң жакшы көргөн нерсемди мен курмандык кылам», — деп Аллахка убада берип алып, төөлөрүнүн миңдеген төөлөрү болгон, миңдеген уйлары болгон, миңдеген койлору болгон. Ошолорду карап, карап, карап келип, эң жакшы баласы көрүнгөндөн кийин, «Мен Аллахка убадам бар эле, эң жакшы көргөн нерсемди курмандыкка чалам», — деп баласын курмандыкка чалды да. Баласын курмандыкка чалганда Алла Таала ушундай буюрду: «Сен өз жакшы көргөнүңдү курмандыкка чалам деген убадаң бар эле, чал», — деген түшүнө аян берип, кийин баласын жетелеп жөнөп барып, анан курмандыкка чалды. Бирок бычак өтпөдү Аллахтын буйругу менен. Эки жолу чалып тартты, үч жолу тартты, бычак өтпөдү. Анан кийин асмандан Жабраил алейхисалам кочкорду түшүрдү. Кийин кочкорду курмандыкка чалып, ошонон бизге кочкордун жакшысын курмандыкка чала турган болсок, иншалла, бул өтө жакшы болот. Бул курмандык, мен кыскартып айтып өтүп кеттим, бул хикая өтө узун. Баардыгыбыз ушу жакындап атат, дайынданып туруп, ушул курмандык чала тургандай бололу баардыгыбыз. Бул курмандык байларга гана, кедейлерге эмес. Байларга биз, ким бай болсо, курмандык чалып туруп, үчкө бөлүп туруп, үчтөн бир бөлүгүнү үйгө калтырса болот, бир бөлүгүнү келип кеткен конокторго берет, бир бөлүгүнү кедейлерге таратып бериш керек экен. Ушундай курмандык чалып, курмандык менен бир өзүбүздү деле эмес, кедей камбагалдарды, жетимдерди кубантып койсок, өтө жакшы болот да. Аллах ыраазы болсун баардыгыбыздан. Аллах ушул баардыгыбызга курманчылык чалууга мүмкүнчүлүк берсин. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар! Мына, Кудай буюрса, ошол келе жаткан баарыңыздардын, мусулман бир туугандарыбызды Курман айт майрамы менен куттуктайбыз. Ошол Курман айтта ушул молдоке айткандай, баарыбызга ушул курмандык чалып, чоң милдетибизден кутулуштукту Жараткан бизге насип кылган болсун. Буюрса, Кудай буюрса, бизде ушул «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонду коомчулукта ушундай бир жакшы иштерге себепкер болуп, жакшы ишке жанашып, жакшылык кылып калайлы. Акыретте Аллахтын алдында жүзүбүз жарык болсо экен деген жан дилибизден жасаган жакшы ишибиз Жараткандын жардамында болсун деп, бүгүнкү күндө көп жакшы иштер жасап келебиз. Бирок бул иштерди биз көрсөтпөстөн деле, айтпастан деле кылып койсок, ага биздин акылыбыз дагы жетет. Болгону биздин бул чагылдырышыбыздын себептери ушул коомчулугубузда жакшы иш менен дагы элди кубандырып, сүйүндүрө турган, элди ынтымакка, биримдикке чакыра турган бир кандайдыр бир жакшы бир жол болсо экен деген үмүттөбүз. Өзүбүздүн ушул бүгүнкү кылган жакшы ишибиз эртеңки келечек үчүн, балдарыбыз үчүн жакшы бир таалим тарбия болсо экен деген. Ошол Кудай буюрса, бизге дагы Курбан айттын ушул урматына бүгүнкү күндө канчалаган биздин бир туугандарыбыз дагы байланышка чыгып, өздөрүнүн сунушун айтып атат. Ошол себептен биз ушул кайрылууну кайрылып коюуну туура көрүп атабыз. Ушул өздөрү алыста туруп, бүгүнкү күндө сиздер бизге өтө чоң колдоолорду көрсөтүп келесиздер. Мына, Сбербанк картасы аркылуу Россиядагы, бүткүл Россиянын аймактарынан которуулар болуп келет. Россиядан, Казакстан, деги эле дүйнөнүн булуң бурчунан, мына Кореядан, бүт ушул Америкадан, туш тараптан колдоо көрсөткөн бир туугандар, баарыбыздын ынтымагыбыз, биримдигибиздин жыйынтыгы бүгүнкү күндө көптөгөн биздин мекендештерди кубандырып атат. Ошол жетпей жүргөн, зарыгып жүргөн ошондой ак өргөгө жетип атат. Бул ынтымагыбыз, Кудай буюрса, күндөн күнгө күч алып, курчуп, бекемделишин Кудай насип кылган болсун. Анан ушул бүгүнкү күндө биз менен бирге сооп табуу жолунда сапарлаш болуп аткан ар бир бир тууганыбызга биз терең ыраазычылык билдиребиз. Ошол үйгө жетпей жүргөн энелердин атынан, ошол үй бүлөлөрдүн атынан, фонддун атынан ыраазычылык билдиребиз. Дагы да биздин алдыда көптөгөн жакшылыкта бирге себепкер болуштукту. Анан ушул Курбан айттын дагы урматына бүгүнкү күндө бизге сунуштар келип түшүүдө. Ушул биргеликте ушул маселеде биз былтыр дагы 73 пакет таратканбыз, ушул бир мал союлуп. Анан быйылкы жылдын эсебинде дагы балким биз менен дагы бирге ушул Курбан айтта ошо алыста туруп кол сунган бир туугандардын берген жардамын дарегине жеткизүүгө биз колубуздан келишинче кызмат кылып, ортодо себепкер болуп калууга аракет кылабыз. Мына ушундай, урматтуу мекендештер, биз менен дайыма биргеликте ынтымагыбыз дайыма күн санап курчуп, бекемделип, күчкө толуп, көптөгөн жакшы иштерди жасап, өлкөбүз өнүп өсүшүнө, жакырчылыктан чыгышына биз себепкер болуп калыш аракеттерин жасайлы биргеликте. Сиздерде дагы кандай сунуштар болсо, бизге айтыңыздар, кеңешиңиздер болсо, акылыңыздар болсо дагы айтыңыздар. Биз дайыма сын пикирди туура кабыл алуу менен, акыл кептериңиздерди угуп, ушул күндөн күнгө түзөп, бул фонд сапары узак болсун үчүн кайдыгер болбойлу. Аллаху акбар. Курман айт майрамы ар бир мусулмандын жан дүйнөсүн тазартып, ыйманга, сабырдуулук жана берешендүүлүк, ынтымакка үндөп, бул майрамдын келишин мусулмандар ар дайым чыдамсыздык жана кубаныч менен тосуп алышат. Курмандык чалуу бул мал мүлк аркылуу аткарыла турган ибадаттардын бири. Союлган малдын этин үчкө бөлүп, өзүнүн үй бүлөсүнө, туугандарына, дос кошуна тааныштарына, бир бөлүгүн кедей кембагылдарга берген абзел. Союлган малдын этин сатууга болбойт. Бирөөгө сойдурса, анын акысына союлган малдын этинен же терисин берүүгө болбойт, акысын өзүнчө берүү керек. Этин же терисин мусулман эмес кедей кембагалдарга дагы берсе болот. Чет жерден туугандарына акчасын жөнөтүп, менин атымдан курманчылык кылып койгула десе дагы жарайт.